Менин туулуп өскөн жерим Ысык Көл облусунун Эшперов айылы. Көлгө жайында бат-бат барып эс алабыз. Көлүбүз көк-көк болуп мелтиреп чалкып жатат. Тегереги тоолор менен курчалган. Жайкысын салкын жел согуп турат, кышкысын жылуу кар ажырайт. Жерибизди иштесек баары өсөт. Буудай, арпа, картошка кенен айдалат. Жер жемиш, мөмө бактарды сатып жебей, өстүрүп жейбиз. Жакшы багып карасак, мол түшүм алабыз. Жайы кышы эмгектенген адамдар берекелүү дасторкондун чекесинде отурушат. Ошентип, Ысык Көл кооз жер. Мен көлдүк болгонума аябай кубанам. Ысык көлдүкмүн деп да сыймыктанып айтам. Туристтер да кызыгып келишет, жакшы эс алып кетишет. Көп акын жазуучулар Ысык Көл жөнүндө жазышкан. Сонун ырларды окуганбыз. Айкөл Манас атабыз Ысык Көлдү биринчи көргөндө: "Ортосу көк-көк көл экен, суусунда миндей төр экен, жер деген адам бай болчу, көлүндө ырыс бар экен", – деп суктанган. Көлүндө ушундай көлүбүздү көзүбүздүн карегиндей сактасак деп ойлоно берем. Ким келип эс алса да, таштандысын таштабай алып кетиши керек. Баарыбызды көлгө ушундай мамиле жасоого чакырам. Ушундай берметтей таза көлүбүздү сактап жүрсөк, Ысык Көл кыргыз бермети деп баарыбыз сыймыктанабыз. Мен Ысык Көлдүн жээгине чоңойгондо бийик кооз үй салгым келет. Аякка адамдар эс алып келгенде, "Мен Ысык Көлдү таза сактайлы, Ысык Көл кыргыз бермети", – деп айтаар элем.